Алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мен ушул соц тармактарында желдей тараган каркыра маселеси боюнча өз алдымча ар кандай саясатчылардын ойлорун четке сүрүп коюп, өз алдымча талдап көрүүгө мажбур болуп отурам. Анткени акыркы күндөрү бул маселе чоң интригага айланып, саясатчы Адахан Мадумаровду каралоо жүрүп жатат деп кабатыр болуп жатышат. Мына ошол себептен мен бир жактуу эмес, эч бир тарапты укпастан, жөн гана ошол чек ара тууралуу жарыяланган маалыматтарды сиздер менен чогуу талдап көрүүнү чечтим. Албетте, сөзүм куру болбош үчүн мен бул видео материалды даярдоодо пайдаланган сайттардын ссылкасын описанияда калтырам. Азыр болсо мен Интраборс программасында ошол Каркыра жайлоосунун бийиктигин, деңиз деңгээлинен бийиктигин жана рельефи канчалык экендигин көрүү үчүн бул жерде бизге керектүү Каркыра жайлоосунун бөлүкчөсүн импорт кылып алам. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, Каркыра жайлоосу. Биз Каркыра дегенди укканыбыз менен анын кайда экенин же болбосо кандай көрүнүштө экендигин жакшы түшүнбөгөн эле адамдар Каркыра сатылып кеткен деп айтып жүргөндүгү эч кимге сыр эмес болуп калды. Эми вот жакындатып көрсөк билинет, горизонталдык биз казактарга берилип кетти деген жер мына ушул жер болуп эсептелет дагы. Ал жерди көрө турган болсок, деңиз деңгээлинен 2000 метр бийиктикте. Эми менин калыстык үчүн айтайын дегеним, муну Каркыра жайлоосун жакшы билген тургундар айтса жакшы болмок. Мен анткени бул эки дарыянын аталышын билбейм, бирок казак тарап бизге ушул эки дарыянын, эки дарыя кошулган жерден баштап бизге берип, анын ордуна мына ушул жерди алышкан. Анын так далилин мен мына ушул сүрөттөн көрүп турасыздар. Вот болгону 625 гектар жерди алып атышат дагы, бизге 1136,6 гектар жерди бизге берип атышат. Демек, эгерде сатты дей турган болсок, анда сатып, акчасын алган болот, а бул жерде алмашуу болуп жатат. Бирок ага карабастан куру дооматтын чеги чубактын кунундай узарып, ушул күнгө чейин келип. Бул, албетте, 2010, 11-жылкы президенттик шайлоонун алдында, шайлоодон кийин унутулат делинген. Бирок ар бир шайлоо сайын бул кайталанып, шайлоо сайын эмес, анын арасында дагы комментарийлерде тынымсыз бул жөнүндө айтылып келе жатат. Бул сүрөттү мен жөн гана белгисиз сайттан таап алган жокмун, көргөзө кетейин. Бул правительство kg, кыргыз өкмөтүнүн сайтында, демек, жарыяланган. Бул жерде мен айткан жагдайлар сөзмө сөз андан да ашыгы менен кеңири түшүндүрүлүп жазылган. Мына ушул дооматтар айтылган маалда өкмөт тараптан, жергиликтүү өкмөт тарабынан дагы бул маселеге чек кое тургандай бир калыс оюн айткан адам чыкпаганы абдан таң калыштуу. Эмне демекмин? Өздөрү жарыялаган маалыматты өздөрү окубаса, аны эл кайдан окумак? Эми Планета Google программасына өттүк. Каркыра жайлоосу, түп району Каркыра, Каркара. Мынакей, казактар бизге берди деген жерди мен болжолдуу картасын чийдим жана мынакей, көрүп турасыздар, 100 жылдырсам өзгөрөт, 36,36. Округлять эте турган болсок, мынакей, туура эле чызылды. Эми жакындатып көрөлүк. Казактар бизге берген жер, көрүп алыңыздар, Чайыт. Бул жерлер, ойлошуңуздар мүмкүн да, бизден тегиз жерди алып, бизге тоолуу адырды берип койгон деп да доомат айтылышы мүмкүн мындан кийинчи. Бирок мынакей, тоолуу адыр кичине бир аз эле турат дагы, тегиздик, бул жагы дагы тегиздик. Мынакей, мен айтып өткөн эки дарыя, мына ушул дарыя менен биздин чек араларыбыз ажырап турат. Мынакей, кайрадан баштагы сүрөттү кайрадан көргөзөйүн сиздерге. Эми картага өтөбүз. Мындан ары эми казактарга, биздин Казакстанга берген жерди өлчөп көргөзүүнүн кажети барбы, жокпу, билбей турам. Менимче, убакытты кетирүүнүн кажети жок болчу, бирок ошентсе дагы макул. Очистить. Баштайлы анда, сүрөттү көрүп алабыз. Вот мынакей, 600, сүрөттөн карайбыз кайра, 625 гектар деп атат. Аны да тактайлык. Вот 625 гектар жер. Демек, белгилүү алымыбыз Чубак ажыга казактардын айтканынчалык бар экен. Бул казактар бизден кичинекей жерди алып, бизге килейген жерин бергени чындык экен. Бул дооматтын негизги каарманы болгон Адахан Кимсенбаевич 10 жылдан бери кызматта жок. Демек, андан кийинки баардык маселелерге ал жооптуу эмес. Аны айтканымдын себеби, бул Планета Google картасында биздики боло турган жер кыргызстандыкы деп көргөзүлбөй турат. Бул маселени дагы көтөрүп чыгып, бул өкмөттүн жана Депутаттардын жоопкерчилиги болуп эсептелинет. Аны айтканымдын себеби, Крым маселеси боюнча Госдумага Google компаниясынын өкүлдөрүн чакырып, ошол жерде кызуу талкуу болгондугу жөнүндө мен макала окуган элем. Азыр болсо, мынакей, бул 2008-жылдары, ошол 2010-жылга чейин чечилген маселе болсо, 2014-жылдан кийин чечилген чек ара. Вот, көрүп турасыздар, дүйнөлүк карта, Россиянын чек арасы. Бул жерде Крым Россияныкы болуп, вот, Украина менен Крымдын чек арасы көрсөтүлүп турат. Бизге өттү делинген, ушул эле картадан карайлык, бизге өттү делинген бул аймактардын биздин картада, биздин чек аранын ичинде камтылбай калгандыгын өкмөт же парламент чечиши керек болчу. Бул эми Гуглдагы көргөзүлгөн чек ара сызыктары канчалык чындыкка жакын экендигинен мен күмөн саначумун, анткени бизде дагы ошондой чек аралар бар. Мисалы үчүн, вот, карап көрүңүздөр, бул жерде, мынакей, Ажек айылы, кыргыз өзбек чек арасы аралап өтүп жатат. Азыркы учурда бул жерде биздин жарандар кеңири жүрүшөт, бирок Гуглда Өзбекстандыкы болуп көргөзүлүп жатат. Кайсыл жерде калк жашабаган болсо, Өзбекстан ал жака кирип бараткандай сезилет. Бирок качан гана мен Азаттык радиосунун сайтынан мына ушул чек ара тууралуу маалыматты көргөндөн кийин, мен бул Гуглдагы чек ара бул чындыкка дал келишине ишенгенмин. Анткени төө моюнда аралындагы ошол Өзбекстан тараптын суу сактагычынын түбүндө Кыргызстандын жери калып кетет дагы, алар бизге башка жактан жер берүүгө убада беришкендиги жөнүндө макала. Аны азыр мен Гуглдан силерге көргөзүп берейин, ушул суу сактагычты. Мынакей, назарыңыздарда Каргидан суу сактагычы жана Гуглдун чек ара сызыгы. Эмне демекмин? Жогорудагы маселе бул бир гана Каркарага эмес, баардык Кыргызстандын тактала элек чек араларына, чек ара тилкелерине тиешелүү. Келишимдин негизинде такталган чек арада менен дал келип чийилишин дагы көзөмөлдөп турушса жакшы болмок. Анткени бул бүгүнкү күндө электрондук карта биздин дайыма алаканыбызда жана биз муну менен өкмөттүн эл аралык чек ара келишимдерин көзөмөлдөп тура алабыз. Жыйынтыктап жатып, дагы бир маселени айтып кетейин. Ар кандай цифралык дал келбөөчүлүктөр чыгып жатат. Кийинки эле дагы бир сайт, Центральная Азия. Бул жерде маалыматтар бир аз башкачараак: 625 эмес, 620 гектарды биз берип жатабыз дагы, алар болсо бизге 1136,6 эмес, 1150 гектарды, бул жерде бизге дагы көбүрөөк жана биз казактарга дагы азыраак бергендигибиз жөнүндө айтылып жатат. Бул эки материалдын да ссылкасын мен описанияда калтырам. Сиздер көрүп, менин айтып өткөн нерселердин чындык экендигине ишенесиздер деген үмүттөмүн. Жана жалган маалымат тараткандарга айтарым: бизди эч ким келесоо кыла албайт. Калп менен чындыктын айырмасын билебиз жана калптарга ишенбейбиз. Ошентсе дагы, бул жалааны жаап, бул маселени үзгүлтүксүз козгоп келгендерге ыраазычылык билдирем. Алардын ошондой аракетинин негизинде мен биз колдоп жүргөн саясатчы Адахан Мадумаровдун көрөгөчтүгүнө жана туура чечим кабыл алгандыгына дагы бир жолу ишендим. Бул материал дагы негизинен Адахан Кимсанбаевичти колдогон топтун демилгеси менен эмес. Эми мен кээ бир эжекелерибиздин мындай «давлениям көтөрүлдү ушундай комментарийлерди окуп» деген сөздөрүнөн улам мен бул чырдын өзөгүн, бул маселени изилдеп, ак карасын ажыратуума, кимге кандай билбейм, бирок мен үчүн бул маселеге акыркы чекит коюлду. Баарыңыздарга рахмат аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн жана жалган маалыматтарга ишенбеңиздер дейт элем. Эми бул Каркара маселесин мен ойлоп турам, эмнеге акыркы кезде катуу көтөрүп жатат? Себеби буга чейин Баткенди да көтөрүп жатышкан, бирок Баткендин эли акыркы шайлоодо өтө чоң, башка облустарга салыштырмалуу чоң колдоо көрсөткөндүгү үчүн, менимче, Баткен чек арасы боюнча Адахан Мадумаровду каралоо, менимче, суу кечпей калат. Мына ошол себептен азыр Каркара маселесин көтөрүп жатат. Бирок Каркара маселесинде дагы мен өзүм үчүн Адахан Кимсанбаевичтин ак экендигин көрүп турам жана сиздерге дагы ар кандай каралоолорго ишенгенди сунуштайт элем.